Жери 35 соток болгон ушул үй 52 000 долларга сатылат. Анан дагы 3 гектар сууга айдоо жери да бар экен, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграм, Ютубтан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат, туугандар. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Сокулук району, Панфилов айылы. Сиздер ал жака баруу үчүн Сокулуктун центринен Калинина көчөсү жана Фрунзе көчөнүн кесилишинен түндүккө карай жүрөсүздөр. Жүрүп барсаңыздар, Арал, Аралдан кийин Национальный, туугандар, андан кийин Панфилов жайгашкан. Мынакей, туугандар, келе жолун түшүндүргөнчө сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйдүн көчө тарабы дарек Панфилов айылы, Линейная көчөсү, 48-үй, туугандар. Көчө тарапка жазылып турат. Так, участогунун аянты кызыл китепте 29 соток, фактически 35 сотоктон да көбүрөөк экен. Түштүк чек ара, туугандар, мынакей, могу столбанын ары жагынан, могу жактан башталат. Түндүк чек арасы чоңураак нары жагында, кошунанын могу заборуна чейин, туугандар, бул жака чейин болуп калат. Бул жактан дарбазасы, калиткасы, анан жолдор асфальт экен, электр энергиясы бар, суусу бар. Анан, туугандар, мынакей, жол тарапта деле кенен ушунча бош жери, кошуналар сыяктуу калып атсаңыздар, дарак кылып койсоңуздар деле болот. Так, дагы эмне маалымат? Андан ары эми сиздерге үйгө кирип калган маалыматты бир чекеден берейин. Айта кетчү нерсе, туугандар, айдоо жери да бар, 3 гектар айдоо жери. 3 гектар айдоо жери дагы, туугандар, үйгө жакын эле, 1,5-1 километр аралыкта жайгашыптыр. Бул жакта, мынакей, үй узун туурасы 13гө 8, стенасы ылай кирпич, туугандар. Анан бул жагында кенен бош жери, бул жакта кошумча курулуш, сарай окшойт. Анан эң эле батыш чек ара, туугандар, могу жүгөрүнүн ары жагында теректерди көрүп турасыздарбы? Ошол теректер деген ары жагында лоток бар, ошол жерге чейин кенен чоң жер. Бери карай киребиз. Бул жерде зал, мынакей, чоң бөлмө, чыгыш тарапта терезелери, көрүп тургансыздардай ремонт. Алды тарабы мындай эмес, эки тараптуу тепкичтен чыгабыз экен, мынакей. И бери карай кирсек, калган бөлмөлөр. Киргенде ушундай бир бөлмөсү, бул жагында дагы бир бөлмө, түштүк тараптан, батыш тараптан терезеси. Мынакей. Так, андан ары, туугандар, бул жакта сарайы, кенен дагы бош жер, дагы чоңураак мал сарай саласыздарбы бул жака, туугандар, жер жем шегесиздерби, кенен жер. Документ боюнча кызыл китеп дагы, тех паспорт дагы бар экен. Түштүк чек ара могу чоң дарактардын түбү менен кете берет. Түндүк чек ара, мынакей, могу жактан түз ары карай кете берет. Могу жүгөрүнүн ылдый жагы менен азыр сиздерге участоктун эң эле батыш чек арасын көргөзөйүн. Үйдүн бул батыш тарабынан көрүнүшү, туугандар, мынакей, үйдүн батыш тарабынан көрүнүшү. Так, бери карай жүрөбүз. Кошуна менен ортодо мындай сонун слива бактары, сильва или слива, слива, короче, мынакей, туугандар. Бул участоктун эң эле, мынакей, батыш чек арасы болуп калат, мына, туугандар. Бул объекттин баасы 52 000 доллар. 3 гектар жери, ушул үй, баары болуп 52 000 доллар. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0704 00 22 29, 0704 00 22 29. Экинчи номери 0552 11 88 28, 0552 11 88 28. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.